Кыргызстанда 6 октябрдагы окуялардан соң өлкөнү укуктук талаага кайтаруу аракети боюнча талаштар дагы деле бүтөлөк. 10 октябрда Аларча резиденциясында Жогорку кеңештин кезексиз жыйыны өтүп, анда Садыр Жапаров баштаган өкмөттүн курамы бекитилген. Бул жыйынга мыйзам талап кылгандай 120 депутаттын жарымынан көбү катышканы расмий түрдө жарыяланган. Бир катар депутаттар, коомдук саясий ишмерлер парламенттин 10 октябрдагы жыйыны форум жок өткөнүн жана андагы кабыл алынган чечимдер мыйзамсыз экендигин айтып чыгышты. Ал тургай бул жыйынга барган айрым депутаттар басым кысымга кабылгандыгын билдирүүдө. Биринчилерден болуп бул маселеге мурдагы премьер-министр Феликс Кулов көңүл буруп, парламенттин кезексиз жыйыны мыйзамсыз өткөндүгүн жазды. Жыйынга 51 депутат катышып, 10 депутаттын ишеним каты бар экендиги жарыяланды. Бирок бул ишеним каттар залда 61 депутат катышкан учурда гана күчкө ээ болот. Эгер мынча сандагы депутат катышпаса, депутаттар кабыл алган чечимдер мыйзамсыз саналат жана аткарылбашы керек. Мындан улам Садыр Жапаров шайланган премьер-министр болуп саналбайт. Кулов мыйзамдын талаптарын эске албаган депутаттардын аракетин сындап, өлкөдө башаламандыкка жол ачып жатат деп айыптады. Мындай пикирди бир катар юристтер, коомдук ишмерлер колдоп чыгышты. Алар өлкөнүн укуктук жолго түшүп, өкмөт толук кандуу иштеш үчүн премьер-министр эңирде мыйзамдуу негизде шайланышы керектигин айтып жатышат. Жекшембиде Жогорку кеңештин бир нече депутаты 10 октябрдагы жыйында форум болбогонун билдирүүдө. Алардын бири Дастан Бекешов кезексиз жыйынды өткөрүүдө. Жогорку кеңештин регламенти жөнүндө мыйзамдын бир нече беренеси бузулгандыгын айтты. АКШ'нын Жон Хопкинс университетинин маалымат базасы көрсөткөндөй, 12 октябрга карата дүйнө жүзүндө коронавирустан каза болгондордун саны 1,075,000 ашты. 188 мамлекетке тараган илдет жалпысынан 37,380,000 адамга жугуп, алардын 26,000,000 жакыны сакайда. COVID-19 вирусунун жайылышы боюнча дүйнөдө биринчи сапта турган АКШ'да 7,761,000 ашуун киши ооруга чалдыккан. Индияда 8,054,000 адам жуктуруп алган. Бразилияда 5,083,000 киши. Орусияда 1,291,000 ашуун адам коронавируска кабылды. Вирус кайра күчөп жаткандыктан Европа баштаган бир катар чөлкөмдөрдө карантин чаралары кайра киргизилүүдө. Ирандын бийлиги дагы 11 октябрдан тартып, башкала Тегерандын тургундарын беткап кийип жүрүүгө милдеттендирди. Кыргызстанда октябрдын башынан бери илдет жуктуруп алгандардын саны кайра өсүүдө. 11 октябрда бир күндө 306 кишиден бул илдет аныкталды. Пневмонияны козгой турган коронавирус аныкталган март айынан бери аны жугузуп алгандардын расмий эсеби 49,230 жетти. Анын 44,395 сакайгандыгы айтылды. Оорудан 1,085 адам көз жумду. Бишкекте убактылуу жабылган мекеме жайлар бүгүн 12 октябрда кайрадан ачылып иштей башташты. Мамлекеттик каттоо кызматынын маалыматына караганда калкты тейлөө борборлору, УНА жана Кыргыз почтасы ишканаларынын бөлүмдөрү, архивдер кадимки тартипте иштеп жатат. Бул мекемелер 9 октябрда Бишкектеги окуяларга байланыштуу ишин убактылуу токтотушкан болчу. Ошондой эле бүгүн борбор калаадагы ири соода борборлору дагы кадимки тартипте иштеп жатат. 4 октябрдагы кезектеги парламенттик шайлоодон кийин борбор калаада нааразылык акциялары башталган. Ала Тоо аянтындагы митинг бийликтин негизги имаратына кирип баруу менен аяктаган. Андан кийинки бир нече түн катары менен шаарда топтолгон адамдар пайда болуп, талап тоноо коркунучу жаралгандыктан көптөгөн мекеме жайлар жабылган. Элдик кошуундар түнү менен күзөттө болгон.